Кыргыз эли орду толгусу оор жоготууга учурады. Кечээ 16 июлда 86 жаш курагында Кыргыз Республикасынын эл мугалими, мамлекеттик жана партиялык көрүнүктүү ишмер Мукаш Базаркулов дүйнөдөн кайтты. Ушу узатуу зыйнасын Мукаш Базаркуловту акыркы сабарга узатуу зыйнаты Турузбеков көчөсүндөгү 35 үйдө болуп, анын элесине арналган баннерлер илинип, боз үй тигилип, президенттин кеңешчиси, жогорку кеңештин